Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Негизи ачыгын айтканда, бир эки күндүн биринде ушул авиакассадан алдандым деген биздин мекендештер ушул тынбай эле чалып турат да. Айтарым, мына өзүбүздүн авиакассалар бар, ар бир метролордо эле, мисалы, ишеничтүү жерлерден алыңыздар, эч кимиңиздер күйбөңүздөр, мекендештерим. Бүгүн биз Азия Сторду билесиздер, ошол жерге жарнама тартканы келдик. Буларда авиакасса дагы бар, ушул жерге келип алсаңыздар дагы болот. Кимге каяк оң болсо дагы, ошол саткан жеринен, офисинен алыңыздар, бир туугандар. 30 миңге күйдүм, 40 миңге күйдүм дегендер аябай көп да. Угуп, чындыгында жүрөгүң ооруйт да. Мына бул жерден алыңыздар. Анан бул жерде буюрса 5000 сомдук соода кылган болсоңуздар, ушундай шариктерди коет дагы, жумасына приздер ойнотулат. Мунусунда, кудай кааласа, iPhone 11 ойнотулат. Ушул каналына катталасыздар, мен комментарийга тиркеп койдум, кирип катталып карап турасыздар. Ошол жака дагы видеолорду чыгарып башташты. Мына агаларыбыз менен таанышалык. Атабек ака, кандайсыз? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Ассалому алейкум, ака, жакшымы? Иштериңер жакшыбы? Жакшы келдик. Иштеп атасыңарбы? Иштеп атабыз, жакшы. Аябай өзгөрүш чоң. Киргенде могул жерде стол жок эле, Мегафондо, МТСтегидей кылып ушундай столдор коюп коесуздар, а? Буюрса, койдук. Бизде бул эми баягы покупательдер үчүн да, өзүбүздүн туугандар алыстан келип атат. Телефондорду жакында коебуз толтуруп, ар модельди ушунун үстүнө коюп коебуз. Баягы келип жанык болот да мындай. Көрүп иштетип, а? Көрүп, иштетип, текшерип, колго алып, кааласаңыз сүрөткө тартып, сүрөткө түшүп, иши кылса салыштырып, эки телефонду, үч телефонду ушундай кылып алып, тандап кетсеңиздер болот. Бунусунда аябагандай чоң арзандатуу старт берилди. Могу группаларда жакшы отура албаган агаларым, эжелерим болгон болсо, мына бул телефондорду сунуштайт элек. Redmi 12S, Samsungтун түрлөрү кең. Өзүңүз тааныштырың бул жагына. Канчага койдуңар? Арзаныраак сүйлөң, бирок кымбат айтпаң бизге. Ассалому алейкум, мекендештер, дагы бир жолу. Биз дагы эле баягы акциябызды баштадык. Баары сиздер үчүн. Баягы Redmi'ни билесиздер, 12S'ны аябай көп акция кылып, 8990дон саттык эле. Жаңы баасы, туугандар, 8399 рубль. 128 гигабайт, жаңы Кыргызстанга жөнөтөм, үйдөгүлөргө жөнөтөм. WhatsAppка, YouTubeка отурганы катыбаган, оперативкасы 4 гигабайт, 8399 рубль, туугандар. Жана көбүңүздөр суранган ушу Samsungту акция кыласыңарбы деп көп айтат. Samsung A14 телефонун 9990го коюп койдук. Мындай баа болгон эмес, туугандар, эч жерде жок. Бул только Азия Store магазинде бир гана сиздер үчүн. Жана ошондой эле моундай Itel деп эсиңиздерде болсо, 6990го 124, 128 гигабайт эмеси менен, памяти менен аябай көп саттык эле. Көбү жетишпей калган. Ошонун А70 деген памяти 256, туугандар, 8990 рубльга келип алып кетсеңиздер болот. Оперативкасы 12 гигабайт, туугандар. Аябай күчтүү телефон. Itelди билесиздер. Мына сиздерге көргөзүп кетейин, бул жерде турат. Мына, достор, iPhoneго окшоп, сонун 8990. Дизайн десеңиз дизайн, камера десеңиз камера, память, оперативный память деги эле жок нерсенин өзү жок бул телефондо. Ушундай. Негизи көп ушул дүкөндү тарттык, билесиз өзүңүз дагы. Айфондорго талап, суроолор, суроо талаптар аябай көп экен. Айфондордон баштасаңыз. Айфондорду айтып берейин анда. Азыр акырындык менен айфондорду толтуруп атабыз. Буу айфондорду коюп койдук. Бул баягы чөнтөккө жеңил. Буу десе, баягындай биз батарейкасын алмаштырып, баягы ичи ачылып, кайра башынан чогулган айфондор эмес, туугандар. Булар бүт Европадан, Дубайдан жана Гонконгдон келген телефондор, трейд-ин менен алмашылган, батарейкалары ачылган эмес, өзүнүкү родной, бүт баарыныкы. Стекло чехолдору ичинде, баалары биздин өзүбүздүн YouTube каналыбызда чыгып турат. Буларга да акция башталды, туугандар. Могу жаңы жылдын астында аябай көбүңүздөр келип алып кеттиңиздер, биз видеого тарта албай калдык. Азыр деги эле баягы өзүбүздүн кыргыз акелерибиз, эжелерибизге көп айфон алып берип калышты да. Мени мындай сүйүндүргөн эме, мисалы, белекке деп келишет, аябай көп алып кетти, же жаңы жылга белек кылдыбы, билбейм. Ошондуктан айфондорду көбөйтүп койдук, достор. Ошондой Redmi 13C келди жаңы, 12 000, 4-кө 128. Samsungтар жана айтып кеттим, акция кылдык, бааларын түшүрдүк. А24төр мына 15 500 болуп калды, булар 17 500 эле, 2000ге арзандады. Жана ошондой эле баягы биздин таксист туугандарга, курьер туугандарга Samsung A54 менен Samsung A34тү сунуш кылабыз. Булардын баасы 22 500дөн башталат. Баягы оперативный память жана өзүнүн памятине жараша өйдө болуп баасы өсүп кете берет. Чехол, стекло, как всегда, сиздер үчүн белек болот, туугандар. Колдон келишинче аракет кылып, могу жаңыланып отурабыз. Сиздерге чоң рахмат. Аксессуардын түрү, чехол жана ноутбукка керектүү нерселер да бар. Жакында ноутбук дагы алып келебиз, насип. Келе бересиздер, биздин адрести билесиздер, ишеничтүү авиакассабыз бар. Сааттарды көбөйтүп коюпсуз, а? Саат кандай, жакшы кетти? Сааттар кетип атат жакшы. Азыр көбүнчө баягындай умные часы деп смарт сааттарга көп басым жасалып жатат. Ошондуктан iPhone десеңиз, iPhoneдукуна окшогон сааттар бар. Жана ошондой эле Apple Watch'тун оригинал сааттарын под заказ алып келип беребиз. Видео регистраторлор бар, туугандар, муну ачып көргөзүп кетейин. Мындай баягы ичинен, ичин, сыртын, камера заднего вида, бүт баары три в одном, 1750дөн. Хит продаж десек болот, биздин такси туугандар көп алып кетет да. Булардан да аябай көп. Келиңиздер, туугандар, келип алып кетсеңиздер болот. Ар бир таксистке керектүү нерсе да, баягы өзүнүн коопсуздугу үчүн. Баягы бирөөнүн элинде, жеринде жүрөбүз, ошондуктан өзүңүзгө сак болуп, аябай керек нерсе, келип алып кетиңиздер, туугандар. Баасы болгону 1750 рубль, туугандар. Ошондой эле жаңылыктардан моундай компрессор алып келдик биз баягы такси туугандарыбызга. Өзүм мурун таксиде иштегенгеби, баягындай өзүмө керектүү. Такси деп согобу? Ошол сыяктуу окшойт. Таксистерге керек да бул, 1200 болгону. Компрессор обычный, баягы жолдо жүрөбүз, иштеп жүрөбүз, талаада калып кетпеш үчүн. Баасы нормальный, арзан. 1200. Арзан экен, арзан экен. Баягы эмеге саят, иштей берет. Дагы эмнебиз бар? Ошо баягы эле массажерлор, сааттар, туугандар. Эң негизгиси авиабилеттерибиз бар, ишенимдүү. Канчалаган жердештерибиз, мекендештерибиз онлайн алып, бир эмес, кайра кайра алгандар бар. Ошондуктан онлайн деле алып беребиз, келип беймарал, баягындай ишеничтүү алып кете бересиздер, туугандар. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, ушунун баары ушу сиздер болбосоңуздар, эми мындай өнүгүү да болбойт эле. Мына ремонт кылдык, жаңы ачтык. Ошонун урматына оюн жарыялайбыз, туугандар. Бул шарттары аябай жеңил. Сиз болгону 5000 рубльдан өйдө соода кылып кетсеңиз, сизге биз билет беребиз. Билетти бул жака салып, атыңызды, фамилияңызды жана телефон номериңизди таштап коесуз. Ар жумада айфондор, телефондор жана башка көптөгөн белектерди ойнотуп турабыз. Биздин YouTube каналыбыздан прямой эфирди көрсөңүздөр болот. Жөн эле келип телефон аласызбы же билет алсаңыз деле, ушул жака кошуп коебуз. Мейли, билетке дагы акция улансын. Андыктан азыр мына iPhone 11ди сиздерге бул наркы жумада, жума күнү, наркы аптада мындай жакшынакай iPhone 11, 128 гигабайт, туугандар, ушуну оюнга коебуз. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Бул чын оюн болот. Баягындай өзүбүздүн таанышка же бирөөгө мындай мага чыгарып берип койчу дегендер деле болгон да. Эми чын айткандачы, андай болбойт, туугандар. Ошондуктан буйруган алсын, баарыңыздарга ийгилик. Ошо чоң рахмат, таазим этем. Хумойдун акага дагы бир сөз берип коелук. Мына бизди негизи Орто Азия көбү көрөт окшойт, көп комментарий жазат. Чындыгындачы, өзбек туугандарым, каракалпак туугандарым, газинибоз. Gazinibosinglar, o'zbegim. Biz sizlarni kutamiz. Sizlar uchun biz arzon qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, kelingizlar. Aytib o'tganimizdek, aviakassalarimiz ham bor, telefonlarimiz ham bor. Telefonlar arzon, boshqa joylardan solishtirib ko'rsalaringiz ham bo'ladi. O'zimizni kanallarimiz bor, kanallarimizga kirsalaringiz bo'ladi. Telegram kanalimiz bor, YouTube bor, Instagram, farqi yo'q, kanalimizga kirib ko'rsalaringiz bo'ladi. Narxlarni qiziqsalaringiz bo'ladi, boshqa joy bilan solishtirib. Bizga ishonarli, original garantiyasini beramiz. 1 yil официальный servis bo'lsa, bizga 2 oy garantiya bor. Ishonarli, kutamiz. Ишиңизге ийгилик, ар дайым биримдикте, ынтымактыкта жүрө берелик. Адрести бир көргөзүп коеюн. Метронун жанында эле, парковкалардан кең. Бешинчи выходунан чыккандан кийин эч жака кайрылбайсыздар. Мына Мариинский пассаж деп могу жерде килтейип көрүнүп турат. Могу элдер кирип чыгып аткан жерден киребиз. Парковкалары эки жагы 150 рубльдик парковкалар. Кенен жүрүңүздөр, көргөзөлүк. Могу перекрёстоктун жанында, туугандар, Азия Стор сол жакта көрүнүп турат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.